Бүгүн мына бүркүттүн шырам аргымагы чыгып атат. Жыргал бүркүт жергете ал. Шырам, тез ат издегендер, күлүгүн издегендер бүгүн ушул атка кабарлашкыла. Улагы чабылат экен. Бир эки салса болот дейт. Жергеталдын аты баскан турганын байкасаңыздар, маалыматын мен бир четинен алып берейин сиздерге. Жаккан болсо, кабарлашасыздар. Жыргал палбан. Атты токтото тур, иним. Коё турабыз, коё турабыз, токтото тур, иним. Мына жыргалдын аты күнү кечээки улагы кара формада, кызыл форманын ар жагында кирип кетти. Бул дагы акырылап калганда, чарчап калган мезгилинде тартылып калган экен. Мен улакка кечирээк барып, антип мынтип топко жеткичекти улак бүтүп бата берилип кетти. Ат табында даяр экен, мына ортодо жүрөт кара форма. Кайсыл улактар болбосун, келип салып көрүп алсаңыздар болот. Негизинен чабылып жүргөн ат. Анан менин YouTube каналымда бунун улактары өтө эле көп болсо керек. Тапканымча кошуп койдум, калганын өзүңүздөр, мына даяр экен ат, улак башталды. Салып көрүп ала бересиздер экен. Келиним, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам, Карым ака. Бүгүн шырамды сатып коюп атабыз да. Шырамдын маалыматын берели, иним. Шырамдын маалыматы боюнча, ака, жети асый. Улагы, үйүрү, бардыгы бар, ака. Такым улак, беш беши, универсал ат. Башы Бактиярдын аты? Башы Бактияр, ака. Бул эмеден, Абдыкалык акелерден келген ат. Түгү ага. Түгү ошол жактан. Бактияр акадан мен алгам. Ат жакшы, кароого жакшы, жеп ичиши жакшы, баары жакшы. Жети асый дедиңби? Жети асый. Бою канча чыгат? 1.63. Айгырычы? Айгыры бар. Улагын азыр көрөбүз, э? Ай, көрүп тартып эле жүргөнсүз го дагы. Анан буга чейинки улактарын бирок издесем көп. Бүгүнкү эле улагын кошойлу, э? Ооба. Анан эмелери дагы бар, сизге жиберип коем. Жиберип кой. Анан буту кол тазабы? Буту кол таза. Баасы канча, иним? Баасы 750 деп коюп атабыз. Жакшы экен. Азыр мен дагы жанынан тартам. Анан дагы маалыматын айтабыз, улактарын кошобуз. Бирок жакшы. Мен мынау Жергетал тараптагы улактарымда бунун улагы көп болсо керек. Жүгүрөт, э? Чуркашы өтө күлүгөн. Арка жактарына бир аз немелери бар экен, э, кичине. Бою канча чыгат дедиң? 63. 63. Азуусу кичине шашылып атабыз улакка, ошону туура түшүнөсүңөр. Суроолор кайта кайта берилип кетип атат. Оозун ачтырбайбы? Жети асый болсо, 10 жаш, 11 жаш болуп калат. Жакшы, нар жака айдачы, бүркүт. Оң жагыңа дагы бир эне. Мына такым улакка жана казак улак, казактарда улак бар го, туугандарда. Мара улактар. Эй, этият бол. Болду, кайтыр. Ошондой улак айтса керек бул. Бүркүт, номурду айтып коелу: +996 222 222 28 28 90 90 14. 14 номуру. WhatsApp прямой бар, э?